ошто суу түдүк аркылуу мамлекеттик чек арадан адамдарды мыйзамсыз өткөрүп жүргөн жарандар кармалды ош облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматына караганда милицияга адамдарды кыргызстандын мамлекеттик чек арасынан мыйзамсыз өткөрүп жүргөн адам тууралуу маалымат түшкөн аталган факты боюнча тергөө кызматы тарабынан кылмыш жаза кодексинин жүз алтымыш сегизинчи беренеси менен кылмыш иши козголуп кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталган тергөөнүн жүрүшүндө араван районунун төбө коргон айылынын отуз алты жаштагы тургуну кармалган ал тергөөдө өзбекстандын жараны менен мыйзамсыз миграция уюштурууну сүйлөшүп бир жагы кыргызстандын аймагында экинчи жагы өзбекстан тарапта орун алган суу агуучу темир түтүк аркылуу өзбекстандан кыргызстанга мыйзамсыз өткөрүүнү уюштургандыгы аныкталган чек арадан мыйзамсыз өткөрүүнү уюштургандар камакка алынып ал эми өздүгү аныктала элек өзбекстандын жаранын аныктоо максатында кошуна мамлекеттин укук коргоо органдарына эл аралык келишимдердин алкагында тийиштүү документтер даярдалып жөнөтүлгөн